Нуржигит, мага арзан үй таап бер дегендерге азыр барачный эки комната жер үй сатылып атат, достор. Азыр бул жагында бир адам жашайт, бул жагында бир адам жашайт. Анан биздин сатылып аткан үй мына ушул жерде жайгашкан, эки комната. Биз азыр Калинина көчөсүндө турабыз. Бул Эгембердиев көчө, Геофизиканын жолу деп коебуз, асфальт көчө. Ошол жерден оң жака бурулгандан кийин бул жакта бир, эки, үчүнчү үй болуп калат, достор. Айткандай, бул жакта бир адам жашайт, наркы айнектерде башка адам жашайт и биздин үй мына ушул жерде болуп калат, достор. Проход бул жерде бирдей, баардыгы мына ушул жерден кирип кетет. К сожалению, бул жака машина менен кире албайсыңар, машинаны сыртка токтотуп коюп, бул жака кирип жашасаңар болот. Мына ушул жерде узун болгон жери бар, могул жакта кладовкасы бар, ошол сарайдагы бул үйгө карайт. Анан ошол жерде жери бар, кааласаңар, ушул жерде тостуруп, баня кылып алсаңар болот. Анан артында да кичинекей жери бар, ал жерге кааласаңар, тандыр коюп алсаңар болот, достор. Эми үйдүн ичин көрсөтүп беремин. Так, бул жерге киргенде мына ушундай коридор бар. Буну ээси кухня кылам деген экен, айнектер акылга полный алмашкан. Так, түз киргенде бул жерде бир комнатабыз бар, дубалдар обой болгон, светин өчүрүп коюптур, ошо кичине караңгы. А так үй өзү жакшы акыбалда, дубалдарда бул жер полный обой болгон, жүктөр бул жерде чыгып кетет. Кааласаңар, мебелди калтырып дагы кетем деп атат. Эгер өзүңөрдүн мебелиңер болсо, алып келип жайгаштырып алсаңар болот, достор. Көпчүлүк арзан үй издейт. Эгер ушундай жер үй издегендер болсо, үй ээсинин номерин калтырабыз, байланышып маалымат алсаңар болот.